Менин атым Амир. Мен 9 жаштамын. Нарын районунун Куланак айылында жашайм. Абдылда Аралбаев мектебинде үчүнчү А классында окуйм. Мен шахматка, футболго кызыгам. Шахматка бала бакчадан бери ойнойм. Шахматка өзүмдүн каалоом менен келгем. Шахматтан көптөгөн ийгиликтерге жетиштим жана көп сыйлыктарды алдым. Ошо чектерин чыгарып бериң. Бул ардак грамота. Муну мен садиктен шахмат боюнча биринчи место алгам. Бул грамотаны биринчи класс кезинде шахмат боюнча биринчи местону алгам. Бул дипломду дагы мен шахмат боюнча алгам. Ал эми мен бул дипломду экинчи класс кезимде биринчи орунду алгам. А бул сыйлыктарды мен мектептен жакшы окугандыгым үчүн алгам.